Мынакей, туугандар, жакасы норка, бул жагы прессованный кожа, размерлери бар, ичи полностью дубленка, бул алды резина. Пилоттор, пилотка деп издеп келгендерге ушулар болот. Кыска, алды резина, жакасы натуральный норка, бүт размерлери бар, 46, 48ден 58-размерге чейин. Мынакей, замочка менен. Мына бир аз узунураактары. Баалары 12-13 миң сомдон жогору сатылып атат. Биздин каналга катталуучуларга арзан баада болот жана акысыз жеткирүү. Бул болсо английский воротниги, английский воротник, жакалары натуральный норка. Оптом, анан розница алсаңыздар болот. Ушунун эле карышкырлар, мынакей, карышкырлар келди. Бул карышкырдын кыскараактары дагы бар, мехтери аябай жакшы. Пока что бүт размери бар, заказ кылсаңыздар болот. Кыргызстандын баардык жерине акысыз жеткирүү. Баалары 14-15 миң сомдон жогору сатылып атат. Биздин каналга катталуучуларга арзан баада болот жана оптом жана розница заказ кылсаңыздар да болот. Бул узунураагы, алдына чейин түшөт мындай болуп. Бул узунураагы түштү, таксам, түштү. 50 000 сомбу түштү? Түштүбү? Түштү. Анан мондай, ооба, мондай мутондор бар, туугандар. Мутондорду отдельный видеодо тарттык, анда көрсөңүздөр болот. Жакалары натуральный, аябай жеңил, удобный, сонун шуба. Мужской шуба кийем дегендер болсо, жакшы варианттар ушулар. Ушулардын английский воротниги бар, анан рубашка воротниктери бар, топчук, анан замочкасы менен бар, чоң кишилерге анан жаштарга. Дагы суроолор болсо, WhatsAppтан жазып койсоңуздар болот. Кыргызстандын баардык жерине акысыз жеткирүү. Мына, бүт мужскойлорду көрсөттүм. Мужскойлор көрсөтчү дегендерге, подарка, күйөө бала, кийитке, куда кудагыйларга алам десеңиздер, биз жака жазып койсоңуздар, биз сиздерге тандап беребиз жакшы варианттарды. Мисалы, могуну эле күйөө балдар кечээ жакында алып кетти. Аябай материалы жакшы, же плашовый эмес, же кожа эмес, жакшы качестводо. Жакасы натуральный норка, чечилет, размерлери бар. Мынакей, ушунун эле английский воротниги, мынакей, топчу менен жана замочка менен. Ушулар бүт размерлери пока что в наличии бар. Суроолор болсо, WhatsAppтан жазып, комментарий калтырабыз, туугандар. Көрүшкөнчө.